Жар салабыз, чоң кубаныч болуптур. Досум бүгүн 50 жашка толуптур. Ушул айда, жаз мезгилде төрөлүп, үйүндө ырыс, бакыт, кубаныч да болуптур. Андан бери 50 жылды өткөрүп, эми мынтип бакыт кушу конуптур. Кубанычың кут чачып, жакшылыктар жарык берип, жашооң жагымдуу, көңүлүң куунак, өмүрүң узак болушун тилеймин. Жалал Абад областуна караштуу Октябрьск айылынын жашоочусу, ардактуу досум Абдрахманов Даниярды бүгүнкү туулган күнү, өздүк майрамы, 50 жаш кутман курагы менен куттуктайбыз. Өткөн күндөр саймаланган жаш курак, куттуу болсун ашып ашкан бул курак. Атакебиз толду мына 50гө, дагы алдыда 100 жаш деген жаш турат. Ага чейин айдай жүзүң нур чайып, ар күнүңүз коштоп жүрсүн жакшы бак. Узак жол басып, ден соолукта, бактыбызга бар болуң. Өздүк майрамыңыз куттуу болсун деген жылуу тилектери менен өмүрлүк жары Айгүл, Иркутск шаарында иштеген досу Данияр үй бүлөсү менен, кызы Эркинай, Чолпонай, күйөө баласы Нурбек куттукташкан. Айтылган каалоо тилектер, ойлогон ой максаттар орундалып, ишке ашсын. Дагы бир жолу 50 жаш кутман курагыңыз, туулган күнүңүз кут болсун. А бирок тойбапмын ылдамдыгың, шаардыгың, эй, шаардыгың. 50 жаш албастап шашып калдым чынында, анткени билдим мен убакыттын тардыгын, эй, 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 тардыгын. Мен кээде жаштыгымды сагынсам.